Salam dostlar, байланышта Sancho Bek kanalı. Beşikteki balanın bek bolorun kim bilet degende jaratkan her bir balаны özünчө özgөчөлүгү менен жаратат экен. Ошондуктан азыр кичинекей баласы же кызы бар ата-энелерге бул тасма кулагына күмүш сырга болсун. Анткени кээ бир ата-эне өзүнүн баласынын мыкты экендигин байкабай, аны бирөөлөргө салыштырып оозунан элдин балдарын карашы деген сөздөн башка сөз чыкпайт. Анда эмесе тасманы көрүп бул сөздөр бала үчүн эң эле туура эмес экендигин далилдейли. Стой! Стой ты! Ты что? Держись! Держись, пацан! Элибизде жаштыкта берсин мээнетти, карыганда берсин дөөлөттү деген өтө бир мыкты сөз бар. Бул сөздөрдү угуп ага амал кылайын деп Москвада мээнет кылып жүргөн жаштарыбызга маалымат бере кетели. Эгер сиз алдыңкы жылдарга ойлоруңузду катуу мерчемдеп, Россияда эмгектенип өзүңүзгө керектүү сумманы таап Кыргызстанга келип ишкерлик кылам деп жаткан болсоңуз, сизге эң эле олуттуу болгон эки нерсе керек. Бул мыкты ден соолук жана таза документ. Анткени бул экөөнүн бирөөсү болбой калса, койгон иш мерчемдериңиздин баардыгы ишке ашпай калышы толук ыктымал. Биз эми ден соолук жагынан жардам бере албасак дагы таза документ жасагандар тууралуу маалымат берели. Андыктан калем дептериңизди алыңыз дагы байланыш сандарын жазганга жетишиңиз. +7 901 547 86 17. 1996 жыл 10 жаштагы ТБ Спивет өзүнүн жашоосу тууралуу айтып берип жаткан. Ал Монтанадагы Девайт шаарынын түндүк тарабында үй бүлөсү менен тыйканчылар аймагында жашайт эле. Бул аймак шаардан аябай алыс болгондуктан көп деле кыймыл жүрбөй, бир гана Union Pacific'тин поезди күнүнө 2 жолу өтүп турчу. Каарманыбыздын бир тууган Лейтон деген агасы бар. Ал ар дайым чогуу ойношчу. Атасы Илай ковбойлукту аябай жакшы көргөндүктөн улуу баласы Лейтонду көбүрөөк жакшы көрчү. Анткени ал дагы ковбойлорго жакындаганга аракет кылат эле. Бир күнү каарманыбыз окуу жайлардын биринде физик мугалиминин сүйлөп жатканын угуп, ал жерде маселе токтогоз кыймылдаткыч жөнүндө болуп жаткандыгын түшүнөт. Ал сабактын аягында ошол физик мугалимге келип, буйруса мен ушул нерсени ойлоп табамын. Мына көрөсүз го сиз, ал мугалим башын деле оорутпай кетип калат. Биз мындан соң каарманыбыздын эжеси Грейси жана апасы Клэр менен таанышабыз. Спивет сабакты жашынан жакшы окуп, физиканы аябай эле жакшы көрчү. Ошондуктан анын ой жүгүртүүсү башкача иштеп, ар бир нерсени эсептегенге аракет кылып, өзүнүн жашоосундагы майда чүйдө нерселерге деле далил издей берчү. Ошондой күндөрдүн биринде каарманыбыздын үйүнө коңгуроо келип, бул Вашингтондо жайгашкан Синков атындагы чоң окуу жайынын директорунун орун базары Джипсон деген аял коңгуроо кылып жаткан. Көрсө Спивет буга чейин токтоосуз кыймылдаткычтын чиймелерин чийип жөнөтүп жиберген эле. Анын чиймелерин окумуштуулар көрүп, аны мыкты жана ийгиликтүү деп табышып, чийменин ээсине Спенсер Берт аттуу сыйлыкты берүүнү чечишиптир. Бул маалыматты уккан Спивет бир аз коркуп кетти. Айтор, бул чийменин ээси мен эмесмин, ал менин атам болот. Бирок ал дудук эле, ошондуктан сиз мени менен сүйлөшө берсеңиз болот. Мен баардыгын атама которуп берем десе, коңгуроо кылган Джипсон, атаңыз сөзсүз Вашингтонго келсин, жакында биздин окуу жайыбыздын 150 жылдыгы болот. Ошол жерде эл алдында чыгып сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк алат десе, каарманыбыз эмне дешин деле билбей калды окшойт. Ал бир аз ойлонуп, ата-энеси баары бир аны жөнөтпөгөндүгүн түшүнүп, анан дагы ал жашаган жерге Вашингтон өтө алыс экендигин билип, атам бара албайт экен, анын колу бошобойт деп коет. Ал чыгып бул тууралуу Грейсиге айтса, Грейсинин жини келип, мен болушунча актриса болгонго аракет кылып жүрөм. Бирок сен шаарга менден мурда кетип каласыңбы? Ошол кантип болсун? Мен сенден караганда көбүрөөк нерсеге ылайыктуумун деп эле ызычууга түшө баштады. Көрсө Грейси мектептеги театр иштерине аралашып, актриса болгонго аракет кылып, андан дагы Монтанадан чыккан мисс болууну көздөп жүргөн. Атасы Илай азыркы убакта ковбойлор такыр эле жок болгондугуна карабай, өзүн ковбой сезип атын машыктырып, анан дагы жаныбарлардын эстелигин бир бөлмөгө толтуруп алыптыр. Апасы Клэр кичинекей курт кумурскалардын дүйнөсүн изилдөөнү жакшы көрчү. Ал азыркы учурда дүйнөгө белгисиз болгон кумурсканы изилдөө менен алек эле. Кызыгы каарманыбыз Лейтон экөө экиз экен. Бирок экөө такыр эле эки башка болуп, Лейтонго күч кубат берилсе, каарманыбызга акыл берилиптир. Өкүнүчтүүсү күндөрдүн биринде эки бала малкананын ичинде ойноп жатышып, Лейтон мылтык менен өзүн өзү атып алган болот. Лейтон ошол жерде дароо эле каза таап, үй бүлө бул нерсени такыр эстебегенге аракет кылып жүрүшкөн. Не знаю, что пошло не так. Спивет классындагы окуучуларга караганда бир кыйла акылдуу болчу, бирок бул нерсени классындагы окуучулар дагы түшүнбөй, мугалими дагы түшүнбөй. Ага берилген тапшырмаларды башкача ыкма менен чыгаргандыктан мугалимдеринин бири Стенпак, сен өзүңдү анчалык эле акылдуу сезе бербечи. Бул тапшырманын чечими туура эмес болуптур. Ошондуктан мен сага 3 койдум. Сен андан көрө байпагыңды туура тандаганда үйрөнчү деп эле класстагыларга уят кылып коет. Сабактан кийин каарманыбыздын атасы биринчи жолу жардам сурайт. Көрсө атасы балдарынын арасынан раматтылык Лейтонду көбүрөөк жакшы көрүп, Спиветтин көзүнчө эле ага көбүрөөк көңүл буруп мактай берчү экен. Бул нерсени көргөн Спивет сыртка айта албаган, мен ички арманы ичинде калып, ага атасынын жакшы сөздөрү жетишпей, өзүн толук бактылуу сезчү эмес. Ал атасына бир күнү кагаздан макет жасап келип, биз дыйканчылыкта сугаруу маселесин чечсек болот. Буну ишке орундатсак, ирригация маселесинде көп түйүшкө калбайсыз десе, атасы башын деле оорутпай, сен өзүңдүн ишиң менен алек болчу деп каарманыбыздын көңүлүн дагы бир жолу түшүрүп коет. Эжеси болсо Спиветтен суранып, сен бүгүн идиштерди жууп койчу. Мен сыналгыда Мисс Америка берүүсүн көргүм келип жатат. Буйруса мен дагы сага жардамым тийип калар десе, апасы
ортосунан сөздү бузуп, ал Мисс Америкага чыккан кыздар эмне менен атаңдашат? Акылдуулук жагынанбы же өнөр жагынанбы десек, Рейсинин жини келип, жок, ал жерде бир гана сулуулар чыгат. Мен дагы ошондой Мисс Америкага чыккым келет. Бул айылдагы жашоо мени аябай чарчатты. Бул жерде мен зеригип жатам. Деги биздин жашообузда бир кызыктуу нерсе болобу десе, апасы жини келгени менен унчукпай коет. Кечинде үй бүлө тамактанып жаткан учурда ортодо бири-бирине болгон мээримди эле калбай, атасы менен апасынын ортосунда деле сүйүүдөн кабар жок экендиги байкалат. Ошондо гана каарманыбыз буга чейин ага коңгуроо келип чакырылган жерге барууну чечти. Бирок Спивет жашаган Монтана Американын бир башында болсо, ал барам деген Вашингтон экинчи башында болчу. Ошондуктан ал кантип жетем деп ойлонуп жатып башы түтүп кетет. Анткени ал үчүн илим изилдөө оңой нерсе болгону менен кийимдерин жыйнаштыруу өтө бир татаал нерсе болчу. Кантсе да түнү баштаган ТБ Спивет эртең мененки төрткө кийимдерин жыйнаштырып бүтүп, Лейтандын бөлмөсүнө кирип аны менен коштошуп, андан соң апасынын бөлмөсүнө кирип кат жазып калтырып, анын күндөлүктөрүнүн бирин алып өзүнөн чоң баштыгын көтөрүп алып жөнөп кетет. Эң кызыгы, атасы анын жанынан унаасы менен өтүп бара жатып эле токтобой өтүп кетет. Көрсө, Лейтандын өлүмүнө каарманыбыздын дагы тиешеси бар экен эле. Ал Лейтан менен физикалык дагы бир өлчөмдү ченеп жаткан учурда ал өзүн өзү атып алыптыр. Расстояние до поезда 792 метра. Прибытие в 5:44. Ар бир кадамын секундуна чейин эсептеген каарманыбыз поезд жолдогу жол чыракты көрүп, поездди токтото тургандай белги кылып аны кызылга боеп салат. Ал жерге келген поезд токтоп калган кезде баштыгын жүктөп жатса, ал жердин кароолчулары байкап калып, Спивет алардан качып жөнөп эле жүк салгыч аппаратка чыгып алат. Ошентип поезд ал жерден жүрүп жөнөп, каарманыбыз максатына жетип поезддин үстүнө чыгып алып, бир жагынан коркуп жатса, экинчи жагынан жыргаган бойдон көздөгөн оюна кете берет. Бул убакта анын үй бүлөсү Спиветтин үйдө жок экендигин деле байкабай, адаттагыдай эле ортодогу кызы Чу менен жашоосун өткөрө беришет. Спиветтин фантазиясы аябай күчтүү болгондуктан кээ бир учурда анын бир тууганы Лейтан көрүнүп, экөө зерикпей сүйлөшкөнчө кете беришет. Арадан бир канча убакыт өтүп, поезд Вайоминг штатындагы Каспер деген жерге келип калган эле. Ал жердеги күзөтчүлөр поездди токтотуп бир сыйра текшерүүгө алышат. Бул убакта эмне кылышын билбей калган каарманыбыз поездда жүктөлүп турган унааны көрүп, баштыгын аран көтөрүп эле анын ичине киргенге жетишип калды. Бирок жанагы күзөтчүлөрдүн бири бир нерсени сезгендей эле ал унаанын айлана чөйрөсүн текшере баштап, Спивет ал жерде дагы кыйтырлыкка салып күзөтчүдөн кутулуп кетет. Ошентип ал сапарын унаанын ичинде жатып алып улантат. Арадан көп күн өткөндүктөн каарманыбыз баштыгына салып алган тамак аштарынын бардыгы түгөнүп, поезд Небраска штатына дагы жетип келип калган. Анда Спивет поезд токтоп турганда бир нерсе алып алайын десе, аны бир түшүнүксүз адам чакыра берди. Көрсө, бул адам станцияда жашаган сел-саяктардын бири экен. Ал Спиветтин үйдөн качып кеткендигин угуп, аны менен таанышып, Спиветтин аты чымчыктан алынганын түшүнүп, ага бир окуяны айтып бере баштайт. Күз келип суук түшө баштаганда чымчыктардын үйүрү жылуу жакка учуп бара жаткан кезде арасынан бирөөсү оорулуу болуп жылуу жакка уча албай калат. Ошондуктан ал суук жакта калып кетип, ар кайсы дарактарга барып, мен силердин жалбырагыңар менен жамынсам болобу, аябай үшүп жатам десе, эч бир дарак көнбөй, акырында арчага барса, арча гана макулдугун бериптир. Ушул окуядан кийин жараткан дарактардын ичи таардыгын көрүп, кышында алардын жалбырактары куурай тургандай кылып, бир гана арчаныкын куурабай тургандай кылып коюптур. Муну уккан Спивет сизге бул жомокту ким айтып берсе дагы алдап койгон окшойт. Анткени арчада жалбырак жок, ал эч кандай шамалдан коргой албайт. Анда мен сиз менен коштошом, барып эртара хот-дог алып алайын деп ал киши менен жакшы маанайда коштошуп, хот-дог алганы бара жатып апасын эстейт. Көрсө, буга чейин хот-дог жеймин десе, апасы такыр эле алып берчү эмес экен. Анткени ал сосисканы зыяндуу деп, баласына жакпаса дагы жер жемиштен жасалган тамактарды алып бере берчү. Кызыгы, ошол убакта ал жерге эки тартип сактоочу келип, каарманыбыздын сүрөтүнө издөө салынат деп жабыштыра баштайт. Сыягы анын үй бүлөсү Спиветти эми гана издей башташкан окшойт. Муну байкаган ТБ Спивет ал жерден качууга шашылып калды. Ошентип ал кайрадан поездга олтуруп, андан ары сапарын улаганча, буга чейин апасынын бөлмөсүнө алган күндөлүктү окуй баштайт. Ал жерде бир туугандарынын кичинекей кезиндеги сүрөттөрү жана апасынын ар кандай ойлору жазылыптыр. Көрсө, апасы Лейтандын өлгөнүн унутуп калып эле кээ бир учурда аны ойготконго барып, анан дагы унутуп калып эле анын идишине тамак салып койгон учурлар болуптур. Бул аз келгенсип атасы менен апасынын ортосунда көптөн бери мамиле жакшы болбой, экөөнүн бири-бирине болгон сүйүүсү деле калбай калган сыяктуу. Бир убакта эле башкача үндөр чыгып, поезд Чикагого келип калгандыгын көрөбүз. Анда Спивет ал жерден түшүүгө камынып, оор баштыгын араң эле түшүрүп, кичинекей баштыгына керектүү буюмдарын салат дагы чоң баштыгын бир жерге бекитип коет. Ал станциядан чыгып келе жатса, тартип сактоочулардын бири аны байкап калып, сен эмне мектептен качып кеттиңби? Бул жакта эмне шокту кылып жүрөсүң десе, Спивет ал жерден дароо эле качып жөнөйт. Ичи чыгып калган тартип сактоочу аны коолап такыр эле жете албай, бир кезде экөө тең ажырап бара жаткан көпүрөнүн үстүнө келип калат. Анда тартип сакчы эми кармадым окшойт деп калган кезде Спивет андан секирип кетип, асылып калса тартип сакчынын өзүнүн деле жүрөгү түшүп калды окшойт. Бирок Спивет асылган бойдон эле экинчи жээкке чыгып кетти. Ал коолап бара жаткан адамдан кутулганы менен кабыргасынын бир жактары оорута баштайт. Ух, я тебя из-под земли достану!
Бул окуядан кийин Спиветтин өзүнүн буюмдарындагы сынып аларды ыргытып жиберип, жолдон Вашингтонго чейин ала кеткилечи деп унаа токтото баштайт. Бир кезде Рикки деген күйүүчү май ташуучу адам токтоп калды. Ал каарманыбыздын каяка бара жатканын угуп, аны өзү менен алып алып, аны сүрөткө тартып, менин ушундай хоббим бар. Унаама ким түшсө аларды сүрөткө тартып алам. Сени Вашингтонго сөзсүз жеткирем деп аны менен жакшы сөздөрдү сүйлөшкөнчө кете беришет. Бир кезде уктап калган Спивет ойгонсо аны Рикки так эле Стеновский окуу жайынын алдына алып келип коюптур. Анда Рикки каарманыбызга сен буйрусаң максатыңа жетесиң. Эми экөөбүз коштошолу десе, Спивет ага ыраазычылыгын билдирип, сенин эмне каалооруңду билбеймин, бирок сен дагы максатыңа жет деп айтат. Ошентип ал окуу жайга кирип, мен Джипсон деген аял менен байланыш аркылуу сүйлөштүм эле. Ага жолукканы келдим десе, аны эч ким олуттуу кабыл албай. Джипсон дагы чыгып, мен сенин атаң менен сүйлөштүм эле го. Сен жөн эле сөздөрдү которуп берип жаткан болчуң го десе, каарманыбыз ага карап, өзү жөнөткөн токтоосуз кыймылдаткычтын чиймелерин айтып берип жаткандыгына Джипсон маселе эмне экенин түшүндү окшойт. Мындан соң Джипсон Спиветти ооруканага алып барып, анын ооруган жерлеринин бардыгын да аралап, каарманыбыз кичинекей эле болуп туруп, анын мээси эмнеге жакшы иштейт экендигин билебиз деп тажрыйба кыла башташат. Ошол учурда эле анын жанында Лейтон пайда болуп, сен аябай кызыктай экенсиң. Ушундай алыстан үстүңдөн тажрыйба жүргүзсүн деп келдиңби десе, каарманыбыз бир аз ойлоно түшөт. Эртеси күнү сыйлык берүү аземи башталып, ал жердеги окумуштуулар каарманыбызга келип, аны менен таанышып, ага жылмаюп эле куттуктоолорун айта башташат. Анда Спивет бир нерсени эстеп кетти. 1862-жылы франциялык окумуштуу Гийом Душен чыныгы жана калп эле күлкүнүн айырмасын аныктаган экен. Ал аныктаманы каарманыбыз жаттап алгандыктан, бул жердеги Спиветке карап жылмайып жаткандардын бардыгынын күлкүсү калп эле болчу. Бир маалда эле сахнага окуу жайдын жетекчиси Леонардо Салливан чыгып, биздин бүгүн өтө бир өзгөчө коногубуз бар, анын жаш экенине карабай аны сыйлап алыңыздар. Ал тыбы Спивет деп эле каарманыбызды сахнага чакырып, мында жерге биринчи жолу чыккан Спивет эмне дешин билбей, бир кезде эле ойлорун жыйнап сөз баштап калды. Мен азыр 3 гана нерсени айткым келет. Эң биринчиси, бул баардыгыңыздарга ыраазымын. Экинчиси болсо, мен ойлоп тапкан токтоосуз кыймылдаткыч. Мен аны магниттин жардамы менен ойлоп таптым, бирок магнит 400 жылдан кийин өзүнүн күчүн жоготот. Демек биз чындап токтоосуз кыймылдаткычты табай элекпиз. Үчүнчүсү болсо, мен Лейтон жөнүндө айткым келип жатат. Ал экөөбүз бир тууган болгонубуз менен экөөбүздүн кызыгуубуз эки тарапта болчу. Мен илим изилдөө менен алек болсом, ал мылтык атканды жакшы көрөт эле. Ошондуктан бир күнү чогуу ойнойлу деп, ал мылтык аткан кезде мен анын ылдамдыгын эсептеп чыгайын деп чечтим. Бирок анын бир маалда эле мылтыгы чагып калып, мен жардам бергенге аракет кыла баштадым. Бирок мен мылтыкты ата турган жерин карамаган деле эмес элем. Бир маалда эле катуу үн чыгып, Лейтон ыргып кетип, ал жерде кандар чачырап, атама барып айтсам, атам дароо эле ошол жака чуркап жөнөп, мен болсо эмне кылышымды эле билбей калдым. Бир кезде тез жардам келип, эжем Грейс экөөбүз бир бөлмөдө канча убакыт ыйлап олтурганыбызды эле сезбей калдык. Он убежал, а я остался, не зная, куда идти. Ошондон кийин биздин үй бүлөбүздө бактылуулуктун деле эч кандай түсү көрүнбөй калды. Эми кандай болбосун, мен изилдөө менен алек болуп, илимге көптөгөн салым кошом деген ниетим бар. Баардыгыңыздарга рахмат. Башка сөзүм жок деп ал жерден кеткен кезде биз каарманыбыздын апасы дагы карап олтурганын көрөбүз. Бул окуядан кийин Спивет тууралуу маалымат бүтүндөй өлкөгө тарап, ал калк арасында жылдызга айлана баштайт. Джипсон аны өз карамагына алып, арганда жолугушууларга алып барып, жада калса жакында Ак үйдөн дагы чакыруу келген экен. Көрсө Спивет буга чейин кабарчылардын бирине мен томолой жетиммин деп дагы айтып койгон экен. Бир күнү сыналгыдагы көпчүлүгү көргөн телебирүүгө каарманыбызды чакырып, анын алып баруучусу Рой Спивет менен таанышып, ага суроо сала баштайт. Бирок ал Спивет жооп берейин десе эле анын сөзүн бузуп, ортодон өзүнүн сөздөрүн кошуп, эң эле кызыгы, ал жерге каарманыбыздын апасы Клэрди дагы чакырып коюптур. Алып баруучу Клэрге суроо салып, ал жооп берейин десе, анын дагы сөзүн бузганга аракет кыла бергенде, Клэр жини келип, мен жооп бергенде унчукпай туруңуз деп эле сөзүн уланта берет. Простите, вы задали мне вопрос, так дайте на него ответить. Ал баласына кайрылып, сен ушул убакытка чейин Лейтондун өлүмүнө өзүңдү күнөөлөп жүрөт экенсиң. Биз атаң экөөбүз дагы анын өлүмүнө кайгырып, сага көңүл бура албай калыппыз. Бирок билип койгонуң балам, сенин ал жерде эч кандай күнөөң жок. Бул жараткандын маңдайыбызга жазган тагдыры. Аны кабыл алып жашообузду улантышыбыз керек да. Мени кечирип койчу, жүр, андан көрө айылга кеттик деп эле баласын алып ал жерден чыгып жөнөйт. Бир кезде алардын астынан Джипсон чыгып, сен апам жок деп айттың эле кутса, апасы жаагынан ары бир тартат. Анда алып баруучу дагы аларга тоскоолдук кылып, биздин берүүбүздүн убактысы бүтө элек, аягына чейин чыгып коюңуздар дей бергенде, ал жерде атасы пайда болуп, менин балам ал мени менен кетет деп аны дагы уруп жиберет. Ошентип Спивет атасы менен дагы апасы менен дагы жарашып, атасына суроо салып, сиз эмнеге эртең менен мен кетип жатканда унааңыз менен токтобой койдуңуз? Мага ушул нерсе кызык болуп жатат десе, атасы жооп берип, өлүп кетейин балам, мен сени көрбөпмүн деп айтат. Ошентип алар кайтып келип жашоосун башынан баштап бактылуу өмүр сүрүшүп, бул убакта Клэр дагы бир жолу боюнда болуп төрөйүн деп калган. Спивет болсо токтоосуз кыймылдаткычты башынан жасап чыгып, жаңы төрөлгөн баланы термете тургандай кылып орнотуп коет. Достор, ушуну менен
бүгүнкү тасмабыз аягына чыкты. Тасмадан өзүбүзгө сөзсүз бир тарбия алабыз деген ниетим бар. Анткени бул дүйнөдө эң башкысы үй бүлө, андан дагы башкысы бири-бирибизге болгон сезимтал мамиле. Ошондуктан бул жалган дүйнөдө бири-бирибиздин көңүлүбүздү оорутпайлычы. Айтайын дегеним биздин дагы көңүлүбүздү түшүрбөй каналыбызга катталып, кийинки тасмага чейин ден соолукту жакшы караңыздар.